Достор, азыр мен сиздерге өтө кызыктуу нерсе жөнүндө айтып беремин. Карасаңыздар, бул автобокс. Бул жөн гана автобокс эмес, бул автобокс плюс автопалатка. Автопалатка деген эмне экенин азыр сиздерге ачып көрсөтүп берем. Палаткабызды даярдап алдык. Эми бутуңузду чечип, ичине кирип эс алалы. Палатка өзү 400 килограмм салмакты көтөрөт. Ал эми бул тепкичи болсо 200 килограммга чейинки салмакты көтөрөт. Төрт тарабында терезеси бар. Бул жакта москитная сетка, жылууну кармап турган материал жана сырткы жездемеси суу өткөрбөйт, жамгыр өткөрбөйт. Астындагы матрастын калыңдыгы 6 сантиметр, ошондуктан асты жүп жумшак. Бул автопалатканын узундугу 2 метр 10 сантиметр, ошондуктан эң бою узун адам дагы бутун туруп бөгөнгөтүп жата алат. Карасаңыздар, алдында канча орун бар, бул жакта жок дегенде 3 киши узунунан кенен жата алат. 15 январга чейин бизден автопалатка сатып алсаңыздар, биз сиздерге спальный мешок с подогревом жөнөкөй беребиз. Андыктан шашылыңыздар.